الله أكبر، الله أكبر. Алла Таалага миң мертебе шүгүр кылалык. Ушу бүгүн Алла Тааланын ыйык кылып койгон Рамазан айын жыйынтыктап, акыр айт намазга чогулганга Алла Таала насип этип атат. Ушу орозо айында баардыгыбыз эмне тилектерди кылсак, тарабих намаздарыбызды, ушу берген зекеттерибизди, жакшы амалдарыбыздын баардыгын Кудайым кабыл кылып, бүгүнкү айт намазыбызда жыйынтыктап, ушу Кудай Таалам баардыгын кабыл кылып, баардыгыбызга соопчулугун чексиз кылып берсин. Ушу орозо айында бири бирибизге эмне эле, эмне, кандай дубаларды кылдык, ушу ынтымак, бири бирибизге болгон жакшы мамилелер, ушул жакшы мамилелер, ынтымактардын баардыгы мындан ары да калыш керек деп ойлойбуз. Анткени баардыгыбыз ушул шаардын тургундары болобуз. Эң биринчиден, баардыгыбыз мусулманбыз. Ошол себептен Кудай Таалам биздин ынтымагыбызды бекем кылсын, ар дайым бири бирибизге жакшылык мамилелерибизди бекем кылсын. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. Баарыңыздарды бүгүнкү Алланын эң ыйык майрамдарынын бири Орозо айт майрамы менен чын дилимден куттуктайм. Бул күн сабырдуулуктун, мээримдүүлүктүн, боорукерликтин күнү. لو احنا الدم تخندا واستولوا أغلينندا أين أيلا هيسئتم إن أيلو مودي جتا Utaka iyana namtasita Naha islawlida in kunta Jitawan dawnam masanta Asanta atayudama Gusto mura ganti egan Losayata ng pastam Aina aina haisiatam Kina ay mo di jeta Utaka iyana nam pasita Naharis laulida in kunta Jidawan daw nam masanda Sanda atayulaka.